Başlayacağız. Oy, Kadir. Oy, gelmeyiz mi? Selam aleyküm. Başlar oldu böyle. Qandaysiң, чёрный? Жұмыс таптың ба, я? Деме, чалабыз дешкен эми. Чалабыз дегенде 1 жыл болду ғой. Кадыр, түшүнсөң, чалбайт алар сага. Кадыр. Акча бериш керек аларгачы. Акча бериш керек. Да, сукалар. Ошон үчүн жүрбөйбүзбү биз да, оке? Кадыр, кайканан? Алло, саламатсызбы? Мен Эр компаниясынан чалып жатам. Сиз Кадыр Ахматовсузбу? О, мен ким бул? Менин атым Жаңлай. Сиз бизге резюме таштаган экенсиз. О. Сизди сүйлөшүүгө чакырабыз. Эртең саат 8ге келе аласызбы? Макул анда мен эртең. Көрсөтсөз барам. Аха, рахмат. Бүтөбүз. Жигиттер, жумуш таптым мен. Куттуктайм. Келе болду. Молодец. Кой жигиттер, мен кетейин. Кандайча кетейин, эмне? Жұмыс тапқандан кейін майлап бербейсің, я? Майлаш керек? Ой. Майлаш керек. Ой, майлаш керек та. Майлабайсың ба? Доке, ишенгем сага. Сен депутат болосуң, президент болосуң. Ошону майлабаганда кимге майлайсың аны? Жигиттер мен Я жигиттер. Кой эми. Бирди кылып кой. Ой, сен кетем дейсің да. Жакшы жаңылык болсо кантип майлабай кетесиң? Кел энди. Кой энди, доке, жүрөм. Болбой калды. Алып берсиң керек калды. Давай анда. Бир. Акыркысын кал. Кадыр, жакып.